birinci mesele boyunca gelgendir, bana verseniz bulut. İkinci mesele, Jalalabad oblasının Alabuka jana Çatkal rayonlarında ekologiyalık, irrigasyalık jana jayıt yerlerin abalı turalı, Kırgız Respublikasının Jogorku Kengeşinin agrardık sayasat, su resursları, ekologiya jana regionaldık öniktürü boyunca komitetinin 23. yıldan 15-16 mayında çeşimlerin atkarlışı turalı. Mesele, bizge bul jerge Alabuka, Çatkal rayonundan jergilüktü kengeşinin deputatları da katışı oturat. Birinci soru boyunca uşul çeçimlerde atkarlış boyunca söz Mamedov Mederbek Rayınbekovichke berilet. Geliniz. Саламатсыздарбы, урматтуу Балбагзарлыкыч, урматтуу депутаттар, урматтуу бүгүнкү жыйындын катышуучулары. Кыргыз Республикасынын жаратылыш ресурстары, экология жана техникалык көзөмөл министрлиги, Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин агрардык саясат, суу ресурстары, экология жана регионалдык өнүктүрүү боюнча комитетинин 2023 жылдын 15-16 майындагы чечимдерин аткаруу максатында төмөнкү жумуштар аткарылгандыгын билдиребиз. Чаарат ЗАФ, Кичи Чаарат, Жабык Акционердик Коомдорун, Vertex Gold Company, Мурас Синтез, жоопкерчилиги чектелген коомдордун ишмердүүлүгүн жана мыйзамдуулугун карап чыксын деген тапшырмаңыздар боюнча Кыргыз Республикасынын ишкердик субъектилерди текшерүүнүн тартиби жөнүндөгү мыйзамынын талаптарына ылайык Кыргыз Республикасынын экономика жана коммерция министрлиги менен макулдашылган жолдомолордун негизинде Чаткал жана Алабука райондорунда жайгашкан чечимде көрсөтүлгөн тоо-кен иштерин жүргүзгөн ишканаларга пландан тышкары текшерүүлөр жүргүзүлдү. Жыйынтыгында Чаарат ЗАФ жабык акционердик коомунун лицензиялык аянты болгон Түлкүбаш участкасы өзгөчө корукка алынган жаратылыш жер аймактарына таандык болгондуктан трансформациялоо иштери бүтпөй жаткандыгына байланыштуу иштебей тургандыгы аныкталды. Кичи Чаарат жабык акционердик коомун текшерүү учурунда 27 пункттан турган ар кандай мыйзам талаптары бузулгандыгы аныкталып, Кыргыз Республикасынын укук бузуулар жөнүндөгү кодексинин талаптарына ылайык 6 протокол түзүлүп, жалпысынан 113 миң сом өлчөмүндө айыппул салынып, толугу менен мамлекеттин казынасына өндүрүлгөн. Ошондой эле Кыргыз Республикасынын генералдык прокуратурасы тарабынан иш козголуп, бүгүнкү күндө тергөө иштери жүрүп жатат. Vertex Gold Company жоопкерчилиги чектелген коомун текшерүү учурунда 26 пункттан турган ар кандай мыйзам талаптары бузулганда аныкталып, Кыргыз Республикасынын укук бузуулар жөнүндөгү кодексинин талаптарына ылайык 3 протокол түзүлүп, 89 миң сом өлчөмүндө айыппул салынып, толугу менен мамлекеттин казынасына өндүрүлгөн жана аткарылбаган бузуу пункттары боюнча мыйзам чегинде тийиштүү иштер бүгүнкү күндө жүргүзүлүп жатат. Мурас Синтез жоопкерчилиги чектелген коому бүгүнкү күндө Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинетинин 23 жылдын 3 мартындагы 124 токтомунун негизинде Чаткал айыл өкмөтү менен 2021 жылдын 1 июнунда түзүлгөн келишимине ылайык Чаткал айыл аймагында караштуу Иманкан участкасында жайгашкан чек ара заставасына баруучу жол салуу иштери жүргүзүлүп жаткандыгы аныкталды. Жогоруда белгиленген токтомдун негизинде Чаткал районунун жайгашкан Беш Арал мамлекеттик коргунун аймагынан жалпы көлөмү 200 гектар жер аянттын застава жол куруу жана жолду реконструкция кылуу максатында трансформация болуп, өнөр жайынын, транспорттун, байланыштын, энергетиканын коргонуунун жерлери жана башка багыттагы жерлер категориясына которулган. Бүгүнкү күндө министрлик тарабынан жергиликтүү калкка Өзбекстан Республикасы менен чектешкен чек ара тилкесинде жайгашкан заставага барчу автомобиль жолунун курулушу мамлекет үчүн зарыл иш аракеттер экендиги боюнча түшүндүрүштөр жүргүзүлүүдө. Алтын казган ишканалардын иштеткен жерлеринин күрдүүлүгүн калыбына келтирүү боюнча көзөмөлгө алынсын деген тапшырмаңыздар да бар болчу. Бул боюнча Жалалабад облусунун Чаткал жана Алабука районунда жайгашкан чачыратма алтын кенин казууга бөлүнгөн жердин чегинен чыгып, алтын кенин казган жана бузулган жерлерди рекультивация кылбаган бир топ ишканалар аныкталган. Алар болсо 20-дай болду. ГМК Альянс, Чаткал 17, Оптимум, Тренд, Сулубел баары бирип 20-дан баарын атын атап отурбайын. Бирок бул ишканалар боюнча бүгүн 22 жылы Кыргыз Республикасынын Баш прокуратурасына жана Кыргыз Республикасынын Улуттук Коопсуздук Мамлекеттик Комитетинин Жалалабад облустук башкармалыгына материалдар өткөрүп берип, бүгүнкү күндө бул боюнча дагы тергөө иштери жүрүп жатат.
Çaçma altın kenderge 3 yıllık moratoriy kirgizüü degen tapşırmanızlar da bar bolçu. Bul tapşırma boyunca Kırgız Respublikasının hükümetinin 20 yılın 12 noyabrındagı 368 buyruğu menen yer kazınası jönünde Kırgız Respublikasının mıyzamının 5 berenesine Kırgız Respublikasının hükümeti jönünde Kırgız Respublikasının konstitusiyalık mıyzamının 10 jana 17 berelerine ılayık yer kazınasının geologiyalık izdöö, geologiyalık çalgındöö jana altın, kümüş jana jezdi iştetüügө baylanışkan İş hareketlerde lisenziyalooga waktılı tüyü saluu moratoriy kirgizilgen jana atalgan toktomdun talaptarına ılayık moratoriyge çeyin alıngan lisenziyalardın möhnötün uzartuu karalgan. Juventus жоопкерчилиги чектелген коомунун ишмердүүлүгүн жана лицензиясын кайта чакыртып алуу маселесин карап чыксын деген тапшырмаңыздар да бар болчу. Бул Juventus жоопкерчилиги чектелген коомунун ишмердүүлүгүнө текшерүү жүргүзүлүп, 21 пункттан турган ар кандай мыйзам талаптары бузулгандыгы аныкталып, Кыргыз Республикасынын укук бузуулар жөнүндөгү кодексинин талаптарына ылайык бузуулар боюнча 9 протокол түзүлүп, жалпысынан 192 000 сом айыппул салынып, толугу менен мамлекеттин казынасына өндүрүлдү. Бүгүнкү күнү берилген эскертменин аткарылышы боюнча текшерүү жүргүзүлүп жатат. Жыйынтыгы менен кошумча маалымат беребиз, себеби аягына чейин чыкпай калды. Бүгүнкү күндө текшерүү улантылып жатат. Этибакыр Терексай жоопкерчилиги чектелген коомунун кызматкерлеринин эмгек акыларын жогорулатуу маселесин карап чыгып, Этибакыр Терексай жоопкерчилиги чектелген коомунун бардык жумушчуларынын айлык маянасы 2023 жылдагы инфляцияны эске алып 18%га бүгүнкү күндө айлык маяналары жогорулатылды. Терексай шаарчасындагы жергиликтүү тургундардын Этибакыр Терексай жоопкерчилиги чектелген коомунун 523 жумушчуларынын канчасы жергиликтүү тургундар жана башка райондордун тургундарынан иштеп жаткандыгы аныкталды. Этибакыр Терексай жоопкерчилиги чектелген коомунда жалпысынан 616 жумушчу эмгектенет. Анын ичинен 75 чет өлкөнүн жарандары, 541 Кыргыз Республикасынын жарандары, алардын ичинен 392 Чаткал районунун тургундары, 292 Терексай шаарчасынын жашоочулары, 69 Кызыл Токой айылынын тургундары, 25 жумушчу Чаткал районунун башка айылдарынын жумушчулары, ал эми 149 жумушчу Кыргыз Республикасынын башка райондорунун тургундары. Терексай шаарчасында Этибакыр Терексай жоопкерчилиги чектелген коому аркылуу жана мектеп курууга жер маселеси боюнча дагы маселе коюлган болчу. Бул боюнча Терексай шаарчасында мектеп салууга Этибакыр Терексай жоопкерчилиги чектелген коомунун долбоору даяр. Жергиликтүү бийлик тарабынан жер бөлүнүп берилген, бирок бүгүнкү күндө 33 үй 26 үй ээлери менен үйдү көчүрүү маселеси толук аягына чыга элек болгондугуна байланыштуу мектепти куруу иштери баштала элек. Маалымат иретинде айта кетсек, Жалал-Абад облусунун Чаткал районунда кен байлыктарды пайдаланууга жалпысынан 140 лицензия берилген. Алардын ичинен 2 изилдөөгө, 72 чалгындоого жана кен казуу иштерине 66 лицензия берилип, бирок 2023 жылы аталган райондо болгону 9 ишкана гана кен казуу иштерин казуу жумуштарын алып барып жатат. Анын ичинен 1 ишкана тамырлуу алтын кен казынасын, ал эми 7 ишкана чачыранды алтынды жана 1 ишкана сурма кенин иштетип жатышат. Кыргыз Республикасынын аймагында чачыранды алтынды жекече казып алууну жүзөгө ашырууга жергиликтүү мамлекеттик администрация тарабынан көбөлүк берилет. Башкача айтканда Чаткал райондук мамлекеттик администрация тарабынан 9 жаранга чачыранды алтынды жекече казып алууга көбөлүк берилген. Алабука району боюнча Жалал-Абад облусунун Алабука районундагы алтын казган ишканалардын ишмердүүлүгүн карап чыксын деген тапшырмаларыңыздар дагы бар болчу. Бул райондо кен байлыктарды колдонууга жалпы 43 лицензия берилген. Алардын ичинен 3 изилдөөгө, 24 чалгындоого жана кен казуу иштерине 29 лицензия берилген. Бирок 23 жылы аталган райондо 3 ишкана кен казуу жумуштарын алып барып жатат. Анын ичинен 2 тамырлуу алтын кен казынасын иштетет, ал эми 1 ишкана чалгындоо иштерин жүргүзөт. Анын ичинен Каз Минералс Бозумчак ЖЧКсынын текшерүү жүргүзүп 85 пункттан турган ар кандай мыйзам бузуулар аныкталып, Кыргыз Республикасынын укук бузуулар жөнүндөгү кодексинин талаптарына ылайык 12 протокол түзүлүп, 204 000 сом көлөмүндө айыппул салынып, эскертме берилди. Эскертмелердин аткарылышы боюнча 23 жылдын 19 июлунда жүргүзүлгөн контролдук текшерүүдө 85 пункттун 3 пункту аткарылбагандыгы үчүн 3 протокол түзүлүп, жалпысынан 51 000 сом айыппул салынып, салынган айыппулдар толугу менен мамлекеттин казынасына өндүрүлдү. Full Gold Mining ЖЧКсынын баламдуу текшерүүдө 117 төрөн турган бузуулар аныкталып,
Kontrolduk tekşerüde murda berilgen eskertünün 88 punktu atkarılbağındağına baylanıştı. Kırgız Respublikası'nın hukuk buzları jöndögü kodeksinin talaptarına layık 409 bin sum aypıl salınıp, lisenziyalık komisyaga 13-15 ayı, 31-10 ayı lisenziyaların toktotuğa sunuş berildi. Taştandılardı kayra iştetüü maselesinin karapçığı boyunca dağı masele götürülgön. Al boyunca Kırgız Respublikası'nın öndürüş jana kerektöö kaldıktarı jöndögü mıyzamı 2023 yılın 29 iyununda sizlerden koldoğunuzları menen kabıl alındı. Atalgan mıyzam mamlekettik jana munisipaldık mekemelerge kaldıktardı kayra iştetüüdö mamlekettik jana jergiliktüü büdjetke koşumça akça tüşürüü mümkünçülügün tüzöt. Ministerlik bugünkü gündö жергиликтүү бийлик тургундары менен биргеликте таштандыларды кайра иштетүү заводторду куруу үчүн инвесторларды тартуу жолдорун кароодо. Негизинен коюлган тапшырмалар боюнча ушул маалымат урматтуу Балбак Зарлыкович, урматтуу депутаттар, бүгүнкүнү биздин кызмат тарабынан Чаткал районунда дагы атайын текшерүүлөрдү жүргүзүп жатышат. Текшерүүлөрдүн жыйынтыгы боюнча кошумча дагы маалымат беребиз. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат. Урматтуу депутаттар, урмат чакырылгандар, кимде кандай суроо бар? Келиңиз, Алишер Тышбаевич. Рахмат, Балбак Зарлыкович. Урматтуу кесиптештер, өзүңүздөргө маалым болгондой, буга чейин Алабука Чаткал райондорунда биздин комитеттин май айында көчмө жыйыны өткөзүлгөн. Өзүңүздөр ошол жер-жерлерде бардыгы менен танышып көрүп келдиңиздер. Экологиялык кырдаал абал, анан кийин эл менен жолугушууда да элдин үнүн угузсоңуздар. Ошол боюнча биз аткаруу бийлигине, өкмөткө бир нече протоколдук тапшырмаларды бергенбиз. Азыр эми ошол боюнча маалыматын беришип атат. Бул жерде мен эмнени айтып кетет элем? Мисалы көрүп сүйлөсөм, урматтуу кесиптештер, капа болбойсуздар. Алабука Чаткал районуна 32 жыл дегенде биринчи жолу көчмө жыйын өттү да. 32 жыл дегенде биринчи жолу ошол Чаткал районунун жергиликтүү кеңештин депутаттары келип катышып отурат да. Ошо сиздердин оозуңуздардан угайлы эмне болуп атат, кырдаал кайга кетип атат деп. Эмне үчүн дегенде мына өзүңүздүн да баяндамаңызда Медетбек Райымбердиевич айтып кеттиңиз. Экинчи жылы Кумтөрдөн кийин Алабука Чаткалда жайгашкан, туурабы? Баш аягы менен Алабука Чаткалда 174 алтын кен бар. Бул 174 лицензиялык площадь деп коебузбу, лицензиялык аянтчалар. Ошонун ичинде жанагы сиз айткандай көбүнчөсү тамырлуу, анан кийин чачыранды алтындар. Булар боюнча биз тапшырманы бердик. Ошол жерде кыска айтсаңыз, биз бирден бир жанагысы чачыранды алтындарга мораторий койгула, патент менен жана казып аткандарга мораторий койгула дегенбиз. Бул боюнча эмне дейсиз? Эмне болуп атат? Алишер Ташпаевич, бул боюнча мына мораторий киргизүү боюнча тапшырмалар боюнча мен жогоруда айтып кеттим. 20-нчы жылы ошол 368-нчи өкмөттүн буйругу менен бул мораторий кирген экен. Бул мораторий кирген. Бирок бул мораторий ошол күндөн баштап бүгүнкү күнгө чейин иштеп атат. Бирок ошого чейин берилип калган лицензияларды алып калгандардын мөөнөтү узартуу каралып калган да. То есть ага чейинки мурда берилген лицензия алгандар бүгүнкү күндө узартып ошол боюнча эле иштеп атышат. Андан бери бул мораторий бар. Мораторий бар, берилген жок. Андан сырткары дагы сразу мен айтайын, Алишер Ташбаевич, сиз ошол текшерүү мезгилинде анан муну каникул мезгилинде дагы муну бир топ өзүңүздү ошол жактагы маселелер боюнча тапшырмаларды айттыңыз. Мен аларды бул справка киргизген жокмун. Ал боюнча өзүнчө дагы маалымат беребиз. Алар боюнча иш бүгүнкү күндө жүрүп атат. Эми бул жерде мындай да, ошол алар боюнча да токтолуп кетсеңиз болмок, маалымат бер. Эмне үчүн дегенде, те май айынан бери эле келген, кат келген, сиздерге да келип түшкөн, ошол эле жанагы ишмердүүлүгү боюнча Чаткалда, Канышкайдагы жайгашкан могу компаниянын аты азыр айтып берем сизге. Лицензионная площадь 61-92 АЭК лицензиясы Түлөбердүү участогу боюнчачы. Биз жанагы Аташ чапкан деген жанагы жеке компания ошол жерге барып
10 гектерден жерди ашып, эл изучуу болуп, көтөрүлүп, жай боюнча ошол бактарактардын, бадалдардын түндө отуруп келди. Бир нече жолу сиздерге кайрылды, президентке кайрылды, өкмөткө кайрылды, болбойт могу жерде. Болгону бул жерде 71 килограмм алтын бар экен. Силер 10 гектер жерди айыл пайылы менен казабыз деп атасыңар. 3 канал бар эле, 2 жанагы суу алып келген жана түтүктөр бар эле, ошонун баарын казабыз деп атасыңар. Биз эмне кылабыз депчи? Анан аягында ошол эле акимге айтышты, кетсин депчи. Митингдерге чыкты. Бул боюнча ошондо деле айтканбыз, силерге да келген. Бул боюнча эмне улутат? Ва силер болсо, мисалы азыр буларды техникалык ден казуу деп туруп-туруп лицензияны дабыча кырып койсуздар. Ушундай түшүнүк барбы азыр көңүлдө? Азыр урматтуу Алишер Ташбаевич, муну 2023 жылдын 15-16 майдагы чечимдер гана боюнча болгондуктан ошого даярдандык. Анан сиздин отдельный тапшырмаңыз боюнча текшерүү болуп атат. Азыр мына ошол кызмат бар, ошол кызматтын жетекчинин орун басары бул жерде, директор орун басары жооп берип койсо. Саламатсыздарбы, урматтуу Балбасаркович, урматтуу депутаттар, урматтуу Алишер Ташбаевич, аташ чапкан боюнча бизге арыз да келип түшкөн, сиз да көтөргөнсүз ал маселени. Биз жерден барып карап чыктык. Бүгүнкү күнү бардык уруксат кагаздарын алган экен ал компания. Бирок жеринен жергиликтүү элдердин талабы менен иштебей турат экен. Биз дагы сурандык, иштетпек эле. Бир сыйра дагы бардык уруксат кагаздары туура берилгенби, туура эмес берилгенби? Эмне үчүн сиз айткандай ал жерде аз эле алтындын запасы, бирок аябай чоң территорияны алып алган. Башка да кызыкчылыктары барбы деп биз бүгүнкү күнү тщательно ар бир кагаздарын карап атабыз. Ал боюнча сизге толук справканы беребиз. Бирок бүгүнкү күнү ал жерде компания эч кандай иш жүргүзгөн жок. Биз суранды токтотуп турабыз. Медет Райымбердиевич, могу жерде булар боюнча көп кайрылуулар түшкөн да. Бир жагынан да, экинчи жагынан азыркы сизге да мага да маалым болгондой, биринчи лицензия изученияга берилет, туурабы? Андан кийин геологоразведкага берилет, туурабы? Андан кийин анан дабычага берилет. Эмне үчүн могу сиздер Тоокенге мына бул жерде улуттук коопсуздук кызматынын биринчи орун басары деп отурат? Эмне үчүн сиздер эч жерде жок техникалык ген казууга сиздер сразу дабычага берип атасыздар сиздер лицензияны? Эмне үчүн? ГКЗ'га коюлган эмес, госзапаска. Госзапаска алтын аныкталып коюлгандан кийин гана муну дабыча болуш керек эле. Госзапаска коюлбастан туруп кандайча дабыча болот? Ушуну Алишер Ташбаевич, бизде мына геология кызматынын директорунун орун басары келген, жооп берсин. Саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар. Мен сиздин сурооңузга жооп берип кетсем, аташ чапкан жоопкерчилиги чектелген коомунда 2015 жылы лицензия геологиялык чалгындоо иштерин жүргүзүүгө берилген. Башында жер казынасын жөнүндөгү мыйзамдарына ылайык булардын лицензиондук аянтты изилдеп чыгып запасын гос запаска койгондон кийин алардын исключительный правасы болот да трансформацияга, кийинки этапка. Ошонун негизинде буларга казуу иштерин жүргүзүүгө лицензиясы берилген. Геологоразведканы ким жүргүзүптүр? Аташ чапкан жоопкерчилиги чектелген коому. Өздөрү жүргүзүптүрбү? Өздөрү. Андан кийинкиси могу жерде силер мыйзамдардын негизинде экологический экспертизадан өттүбү эле? Экологический экспертизадан, промышленный экспертизадан, тиги охрана недер боюнча 3 эксперталык экспертизадан баягы оң корутундуларын алышкан да. Андан кийин булар убагында жергиликтүү бийликтен да макулдук алышкан, айыл өкмөттөрүнөн. Ошонун негизинде чалгындоо иштерин жүргүзүп келишкен. Эми мыйзам бар да, мыйзамдын негизинде ошол экспертиза өткөзгөндө жарандык коомду, жергиликтүү бийликтерди кошуп туруп силер экспертизага, экологический экспертизага катышкан. Жарандык коом катышканбы? Жана жергиликтүү бийлик катышканбы ошого? Бизге берген маалыматтар боюнча катышкан. Коомдугу жүргүзүлгөн да убагында. Ошонун негизинде биз ошол жерде земельный отвод болгонбу, болгон эмеспи? Жашыл китеп берилгенби, берилген эмеспи? Кийинки трансформациялангандан кийинки казуу алуу иштерине лицензия берилгенден кийин андан дагы булар техникалык эмесин жазып проектсин. Ошонун негизинде 3 корутунду алып жашыл китепти алган земельный отводко дагы. Ошонун негизинде 11 августта биз тараптан казуу иштерин жүргүзүүгө лицензиялык келишим берилген да. 10-95 гектарга, 11 гектарга. План горных работ барбы жокпу? План горных работ техникалык проектте көргөзүлгөн, бар.
Kaçıncı yılga? Bular planlar boyunca bu yıl iş жүргүзүп башташ керек болчу. 2023 жылдан. Медетбек Райымбердиевич, мындай болуп атат да, бул жерде сиздер буга чейин келгенсиздер да. Ошо Динара Асиевна эле экология министри болуп турганда бизге бир нече мыйзамдардын долбоорлорун алып келип, комитеттен башка кылып, могу мыйзамдарды өткөзүп бергиле, башка кылгыла. Бизде эч кандай полномочия жок, основания жок болуп атат. Ушу текшергенге алтын кендерди, экологияны башканы текшергенге биз тиги Минэкономикадан уруксат алышыбыз керек. Минэкономикадан утечка кетип калып, биз барсак фактор внезапности жок болуп атат деп могу жерде сиз турган жерде канча жолу берип коюп, сиз да ошондо катышчусуңуз да. Биз сиздерге мүмкүнчүлүк бердик да, протоколдук тапшырма бердик. Муну текшергиле. Анан кийин ошонун жыйынтыгын алып келгиле. Азыркы күндө сиз мындай толук маалымат бербедиңиз да. Болгону сиз могу жерде, мына мен жазып отурдум, кичи чарат, Vertex, Eventis, Full Gold Mine боюнча бүт сиздердики бул административный эле протокол болуп атат да. А эл буну сизден укусу келип аткан жок. 113 жанагы миң, бул 113 миң деген бул 1 килограмм 300 грамм алтындын баасы да. Ал жерде андан көп деген тонналаган алтынды казып кетип атпайбы? Көйгөйшүдө болуп атпайбы? Запаска коюлбай атат, ГКЗ-га коюлбастан на стадии уже изучение эле алтындын баарын казып алып кетип калып атпайбы? А бизге баягы эле жана калып атат. Талкаланган жол, талкаланган экология, баягы эле ыйлаган, какшаган эл. Мушалыбы сиз ошол жерде биз суроо койдук элек. Могу суроо боюнча сиз Vertex Gold компания боюнча эл байма бай айтып келет. Биз дагы сиздерге тапшырма бергенде айтканбыз, ошону текшерип келгиле деп. Хвостохранилище боюнча. Хвостохранилищенин бүгүнкү күзүндө планы барбы? Ким түзгөн? Экологиялык экспертизаны ким өткөзгөн? Эмне үчүн дегенде ал жанагы хвостохранилищенин астынан бүт баары суу кетип атат. Видеолорун жөнөтүп атат, эл айтып атат, эй могу экологический катастрофага алып келет ушул жанагы Vertex Gold компанияныкы деп атат. Бул боюнча эмне дейсиз? Урматтуу Алишер Ташбаевич, мына эки айдан бери балдар кайрадан барып, эми бул чын айтканда бул таяк эки жагынан деп айтат экен, бир көп текшерүүлөр болуп атат, көп келип атат деген биздин үстүбүздөн арыздар да аябай көп азыр. Именно ушул компаниялар тууралуучу. Биз эми жакшы сиз сизге чоң рахмат, сиздерге жакшы мындай шарт түзүп бердиңиздер, чечим чыгарып бердиңиздер, чечимдин алкагында текшерүүлөр болуп атат. Бүгүнкү күндүн аягына чыга элекпиз. Аягына чыгып туруп, анан кийин баягы сентябрга деп айтып алган үчүн, коюлган үчүн текшерүүлөр болуп атат. Аягына чыгып, себеби коюлган бизге коюлган пункттардын мен атайын аттарын айтып, подробно айтып кеттим. Контрольный проверкасы да бар да. Ошо контрольный проверкасынан кийин дагы бир кошумча маалымат беребиз. Анан муну акыркы айткан боюнча 6-нчы чапкан, э? 6-нчы чапкан боюнча дагы бул дагы особый контролдо турат бул дагы. Сиз себеп айткансыз. Бул боюнча дагы аягына мен ойлойм бир оң жагына бир жыйынтык болот деген. Могу сиз эми текшерүүлөрдү жүргүзгөндөчү, Vertex Gold боюнчачы, бирден бир ал жерде 4 лицензиялык площадь бар да, өзүңүзгө маалым болгондой. Ошодо төртөөсүндө булар баардыгы жана келгенде, биринчи келгенде алтын кендердин баардыгы айтышкан. Ошол эле Vertex Gold, чарат, кичи чарат, саф чарат баардыгы айтышкан. Биз ЗИФ курабыз депчи. Бир жерде жанагы переработка кылабыз, баардыгы хвостохранилище бир болот баардыгы деп. Азыр эми жок, андай болбой калды. Ар кимиси өзүнүн кичинекей золотоизвлекательный фабрикасын курабыз деп атат. Ар кимисинде кичинекейден хвостохранилище. А хвостохранилищелердин баардыгы экспертизадан жана экологический экспертизалардан өткөн эмес. Ушуда кеп болот. Ошон үчүн могу Vertex Gold боюнча дагы сиз жакшылап карап коюңуз, көңүлдү буруп ушул боюнча алып келиңиз. Бул жерде экология маселеси болуп атат. Анан кийин көрдүңүздөр, андан кийин чачыранды алтындарды. Мисалы ошол чачыранды алтындарды патент менен алып жана каскан алтындарды эмне үчүн айттык? Мораторий колсойгула депчи. Калай калкта ошол жерде жөнөкөй элде эмне болуп атат? Баардыгы баш аягы менен 140 ашык алтын кен казып атат. Касканда баардыгында алар түшүнбөйт экен эл. Буну кайсынысы рудный дейбизби, тамырлуу дейбизби, кимиси чачыранды экенин билбейт эл.
Бардык көйгөйдүн бардык ушу чачыранды алтында болушуп атат. Булар келди, ашар жолу менен кастык астыда кетти, лицензияны таштап кетти. Бүт бардыгы ошол жана Кытай жарандары жана башка мамлекеттердин жарандарында болуп атат. Мурунгу мыйзам бар эле 20%га чейинкиси гана болот дегенче чет элдик жарандарга. 80% биздин жарандарга чейин тааныктуу болчу. Ошондого ошол мыйзамдар иштеп атпайбы? Азыр болсо 100%га чейин чет элдик жарандар болуп атат. Иштетет, казат кетти. Кеткенден кийин же техникалык рекультивация жок, же болбосо биологический рекультивация жок. Андан кийинкиси мога сиз дагы Эти Бакыр Терек Сай боюнча дагы айтып кеттиңиз. Мына бул жерде ошол эле жергиликтүү бийликтин өкүлдөрү жана депутаттар отурат. Туура айттыңыз. Могу жерде жанагысы боюнчачы. Бирден бир ошол жерге барганда мына коллегаларыбызга бардыгына суроо беришкен да. Жергиликтүү жанагы бийлик иштеп атат. Статистикасында айтып кеттиңиз. Анын жакшы могу токтолуп кетсеңиз болмок. 5-нчи указда президенттин 5-нчи указыначы. Ошонун негизинде 90%га чейин ал жерде жергиликтүү калк эмес Кыргыз Республикасынын жарандары дегенде түшүнүк бар дебейсизби? Бир эле ошол жерден сумсардын, жешакафтардын, же болбосо чаткалдын, алабуканын тургундары эмес, башка жактагылар да келип иштеген мүмкүнчүлүк берет деп туруп, айтпайсызбы могу 5-нчи указды президенттикке? Мына деп. Ошонун негизинде бүт бардыгы баш аягы менен 575 киши иштеп атат. Буга чейин 1700 киши өзүнүн ишмердүүлүгүн алып барган. Эмне үчүн дегенде пуска наладычыны жана жумуштар болгон. Ошонун негизинде көп жумушчулар менен кабыл алынган деп. Азыркы күндө эмне болуп атат булардын? Жанагы эмне соода иши жүрүп атабы бул мектеп боюнча? 616 бүгүнкү күндө иштеп атышат, Алишер Ташбаев. Анан кийин мектеп боюнча 62 болчу, бир топ мына мезгил убакта элечи. Азыр мына 33 түшүптүр. 33 эле калыптыр. Ошол 33 үйдүн ээлери 26 домовой дени болуп атат да. 26 ээси менен бүгүнкү күндө сүйлөшүүлөр жүргүзүп жатышат өздөрү. Ошол сүйлөшүүлөр бүтсө, чечилсе, анан курулуш башталат. Эми сиз маалыматыңыз канчанчы күнкүгө? Берди азыр биздин маалымат боюнча 27 гана жанагы болду да. Калды. Калган 26. Маалымат азыр бияде отуруп алдык, акыркы маалымат. Бияде отуруп алдык. Себеби биз кечеги биз бияка даярдан 6-нчы күнү даярданганыбызда бир топ көп болчу. Анан бүгүнкү күндө азыр мына телефондо сообщение менен WhatsApp менен сүйлөштү. 26 үйдө үйлөр калды дейт. 33 үй бирок. 33 үй. Ошондо эмне болот? 26 үйдүн ээси сатпай болсо мектеп курулбайбы? Жөн сүйлөшүүлөр жүрүп атат. Эми биз дагы айтып атабыз, сүйлөшүүлөр жүрөт, чечилет, мына эле аягына чыгат. Ошол жердеги жашаган жарандардын, ошол жердеги жашаган биздин тургундардын, балдардын өмүрү эмне болот? Эмне үчүн дегенде ал жердеги мектеп боюнча биздин жанагы МЧСбизби, алардын жанагы корутундусу бар. Иштеткенге болбойт. Аварийный деп туруп заключение чыккан бүгүнкү күндө. Бул боюнча эмне дейсиздер? Сиздер эмне переговорду мына бир жылдан бери эл менен жүргүзүп атасыздар. Биз тапшырма койгонго 3 айдан ашты, 3 айдан бери эч кандай жумуш жасалбаптыр сиздер менен. Биз Алишер Ташбаевич мындай да, биз баягы өзүңүз туура айттыңыз, перечень проверяющих госорганга только служба экотехнадзора кирип, алардын региондогу кызматкерлери бардыгы перечень проверяющих госорганга кирбей текшерүүгө акысы жок болчу. Азыр ошол реорганизация бүтүп, ошол региондогу биздин кызматкерлер, экологтор дагы, ошол недропользование, горный надзор боюнча иштеп аткан бүт бардык кызматкерлер биздин служба экотехнадзорго өтүп атат. Өтүп бүтө элек. Мына сентябрдын башынан баштап өтүп атат. Токтом август айында чыкты, по-моему, август айында чыкты. Азыр ошол өткөрүү процесс жүрүп атат. Буга чейин мына горный надзорду на всю республику 7 кызматкер иштеп атты да, инспектор. Физически биз успет этпей, баягында сизден суранганыбыз үчүн дагы ошон үчүн болчу. Себеби ал жерден башка республикада, башка региондордо да көп плановый, неплановый проверкалар көп болуп атты да. Анан 7 гана эколог текшерүүгө чыгып атты. На всю республику 7 эколог гана инспектор болуп иштеп атты да. Бүгүнкү күндө 131 инспекторду биз кайра ошол службага кайра алдык. Мен ойлойм, азыр эми мындай колубуз узарып, ошол жер жерлерде биздин инспекторлор өздөрү мурдагыдай жумушун баштап, анан бир топ мындай айлыктуу иштер болот деген ойдомун, сиздерди ишендирип кете алам. Буюрса.
урматтуу депутаттар, региондон келген, Алабука чаткалдан келген коллегаларыбыздан сүйлөй турган барбы? Келиңиз, сиз отура бериңиз. Саламатсыздар бы, урматтуу депутаттар, урматтуу бүгүнкү жыйындын катышуучулары. Мен Чаткал районунун Терек Сайыл аймагынын жергиликтүү кеңешинин депутаттарынын төрагасы Мелис Садыкбекович болом. Азыр биздин айылдын, биздин айылда иштеп аткан фирмалар боюнча, биздин районда иштеп аткан фирмалар боюнча жакшы маселелер көтөрүлүп кетти. Негизи баары туура. Ушунча күнгө чейин ушундай комиссия, ушундай түзүлүп барып жайында текшерүүлөрдүн негизи мына бүгүнкү күндө ачык айкын айтылып отурат. Бизде чынын айтканда эч кандай бир соо мындай капчыгайлар калган жок да. Чачыранды алтын деген нерсенин бардыгын өзү негизи токтотуш силердин жардамыңыздар керек да. Азыр бергениңиздер менен деле калбады, баары талкууланып бүттү. Анан экинчи мынакей азыр баягы сионирование менен иштетип аткан компаниялар чынында өтө элдин жашоосуна, өмүрүнө коркунучу бар. Анын бардыгы эле мынакей чаткал эл билип, көйгөйүн айтып, соцсеттердин бардыгын да айтып силерге жеткирип атат да. Анан бүгүнкү күндө биз элдин атынан суранып кетер элем да. Ушул сионирование менен иштеткен компаниялардын бардыгын өтө тыгыз көзөмөлгө алсаңыздар да. Ар дайымчы. Себеби бул жерде мынакей мыйзам чегинде иштеп атабыз, бардыгы өзүнүн жайында деп туруп текшерүү кеткенден кийин эле кайра эле өзүңүздөр көрүп аткандай соцсеттерге чыгат. Сууга кошулуп кетип аткан жерлери бар. Же бир жаан чачындан селдер келип туруп көрүп атасыздар, алда кошулуп кетип атат. Чаң деген нерсе жөнөкөй эле эми сионирование боюнча ушул да. А чаңы деле мисалы үчүн канча жаш балдарыбызга, негизи адамдын өмүрүнө, ден соолугуна зыян келип атат да. Анан мынакей бүгүнкү күнү силер менен бул жерде жолугуп элдин көйгөйүн силер менен бирге угуп ушул жерде айтылып атат, көрүп атабыз. Ошону көрүп кеткенге эң чоң салым кошту Алишер Ташбаевичке чоң рахмат. Мындай ар дайым силер менен тыгыз байланышта болуп тура турган болсок жакшы болмок да. Анан кийин жайында ушу айыл айылдагы ушундай чоң фирмаларга жайында барып туруп ордунда көрүп ар дайым тыгыз байланышта болуп турушубуз керек болуп атат да. Себеби элдин көйгөйү биз кат менен дагы соцсетте да чыкканда дагы силерди күтүп атат элдер барбаганына. Туура айтты баягыда башында комиссия түзүлүп текшерип барды. Биз ошол жерде катыштык, эл дагы көйгөйлөрүн айтты. Бирок ошол жыйынтыгы мынакей бүгүнкү күндө айтылып атат, канча адам иштейт, кандай, бирок зыяндуулук жактарын далилдүү ушундай экен деп туруп текшерип айтып берсеңиздер жакшы болмок да. Рахмат. Пожалуйста. Балбак Зарылкович, рахмат. Бул жерде дагы биз көп жанагы ар бир алтын кенге токтой турган берсек убакыт эле кетет да, ченемдөө керек. Мен түшүнүп атабыз. Бирок бул жерде ушу Алабка чаткалда чоң көйгөйгөн жараткан Султан Абдырашид өзүңүз да көп болдуңуз. Жанагы Иштамберди деген алтын кен бар да. Кытайлар ишмердүүлүгүн алып барат. Булар жанагы ашар жолу менен алып барып атат да. Эмне үчүн мен билбейм, азыркы күндө биз бунун жанагы национализация кылгыла деп тапшырма бергенбиз да. Ушул жанагы сен лицензиясын токтоткула, муну улутташтырып, контөргө окшотуп иштесин депчи. Мамлекетке иштесин, өкмөткө иштесин депчи. Эмне үчүн дегенде бул ашар жол менен дейбизби, кандай жол менен бери кылышып атат? Көзү көргөндө ал жерде үрөйүң өчөт да. Буга чейин канча жолу адам өлүмдөрү болду? Ошол эле жанагы хваста хранилище боюнча, башкасы боюнча дагы чоң суроолор бар да. Булар мисалы 114-пү, 117 жанагы предписание беркилди. Алар карап да койгон жок. Бүгүнкү күндө 88 аткарыла элек. Бир жылга жакындашып калды. Андан кийин биз партага текшерип туруп көрүп айтып келдик. Биринчиден, бирок мен могу жерде мына могу бүт ушул full gold mining'тин жанагысы да. Баарын изилдеп көрдүм мен.
Бүгүнкү күндө мындай болуп атат да, бал базарлык болчу. Бунун полный толук кандуу бул жерде бунун лицензиясындагы өзүндө национализацияга мүмкүнчүлүк бар да. Эмне үчүн? Могу жерде 523-чү токтом бар да, 14 август 2009 жылдан. Бул токтомду Чудинов кол коюп атат. Ошол жерде жанагы кылганда экинчи пункту менен ошол токой фондунун категориясынан өткөрүп деп андай мындай деп туруп баягы өткөзүп беришип атат. Өткөзүлүп берилип атат. Булар бир жерден жанагы жол салып берет деп атат. Аны эми айтпай эле коем, башка областтан да. Алтынкени Керегеге Алабука чаткалдан чабылып атат да, жол башка областтан салынып атат. Андан кийинкисин булар айтып атат, ошо лицензиялык площадьты бергиле деп атат. Булар да иштетебиз деп токтомдорду чыгарышып атат ошонун негизинде. Анан пайдалансын деп туруп чыгарып туруп, бирок бул жерде бир нерсе бар да. Ошол 23 ноябрдын январындагы 2008 жылда бир эле лицензиялык площадь көрсөтүлүп атат. Өкмөттүн токтомундачы 13-15 ай дейт. Азыркы күндө буларга мыйзамсыз түрдө 2 дагы лицензия кошо берилип калган. Аны ким берди? Ошол министрликке, Минпромго сунайт элем суроодучу. Могу жерден Медетбек Райым бердиби? Ошол лицензия токтом боюнча мына токтом турат Чудиновдун колу менен. Бир эле лицензия берилген мамлекетте. Калган 3 лицензияны кандай жол менен бердиңиздер? Андан кийин бериле турган болсо аукцион болуш керек эле жана башка жолдор менен берилиш керек эле. Кантип берип койдуңуздар? Суроо. Бул баягы 2008 жылдагы Кыргыз мамлекетинин правительствосу менен бая Шанхай кызматташтыгы боюнча инвестиция алмашуу жолу менен берилген да. Ошондо эки. Жок, билбесеңиз, мендер жанагы Раймбек. Жана билбейм десеңиз, билбейм деп эле коюңуз. Маалыматым жок экен депчи. Мен мисалы мына могу папка деп атпайм, бул экинчи папкасы. Ошол эле Full Gold Mining, ар бир алтын кен боюнча моундай папкалар бар. Бул жерде эмне болуп атат? Мамлекеттин токтому бир эле лицензияны площадь берилип атат. Азыркы күндө 3 лицензиялык площадьта ишмердүүлүгүн алып барып атат. Токтомдордо жок, кайсы жол менен берилгени жок. Андан сырткары ошол жердеги жанагы биз хвостохранилищаны көрдүк. Бүгүнкү күндө ал хвостохранилище толуп бүткөн. Ал хвостохранилищанын буга чейинки экспертизасы жанагысы дагы жок, план жок. Андан бери казып бүттү. Ал ошол жанагы бүгүнкү күндө кооптуу абалда. Ал жарыла турган болсо, быйыл уже кышында суу көп болуп жарылды. Суу бир жумадай ошол жердеги жанагыга Терексай суусуна кошулду. Эмне үчүн дегенде бул Кытайлар өзүнүн жанагысында производственный цикл деп коесузбу, ошонусунда сианит иштетип атат. Аналог вот китайский веркинин сианитти. Ошол сууга келип чыгып атат. Ошол суу менен 4-5 айыл Алабука чаткалдыгы. Андан калганын өзбек тарап колдонуп атат ичкенге. Өздөрү да көлдү. Андан башка булар ушул ишмердүүлүгүн токтотуш керек эле буларды. Эмне үчүн дегенде толуп калган. Андан сырткары толгондон кийин бул проекттин жанагысы бүттү. Бул жаңы проект түзүлүш керек эле. Жаңы проект түзүлгөндөн кийин экспертизалардын баарынан өткөрүш керек эле. Булардын баардыгы эч нерсе өткөзбөйт ба? А булар барат дагы жанагы 100 миң сомго, 2 жана 100 миңге, 200 миңге штраф, 140 миң штрафты салып коюп туруп эле кайра келип атат. Ал буларга тапшырма бергенбиз ошол Full Gold Mining боюнча комиссия түзгүлө айыл чарба министрлигинин, Минпромдун, геологиянын, министерство жана саламаттык сактоо министрлиги менен да. Азыр бул боюнча айтсын саламаттык сактоо министрлиги. Эмне жумуш кылдыңар? Суудун жана жердин кыртыштарынан алып лабораториялык испытание өткөзгүлө деген. Эмне болду бул боюнча? Ким бар? Минздрав. Бүбүжан Камчыбекович барбы? Келди. Я. Келди. Эми биздин областты ошол жака жөнөткөнбүз комиссионуна барып карап келишти.
суунун сиздер айтканда анализдерин алып келди. Анан азырдагы жана кээ бир реактивдер жетпеген үчүн тендер ажо бүтүп калды. Биз бияктан республикалык дагы лабораторияны ошо жака жөнөтөйүк деп атабыз. Тилердин предписаниясынын аткарылышын күтүп атабыз. Ал суу эмелерин баары алынып бүттү. А вот эмесин авасын ошол биздин только республиканская лаборатория жасай алат да. Ошол республиканская лабораторияны бир реактивдер жетпеген үчүн ошо кичине кармалып калды. Азыр бригада ошол реактивдерди дайындап атат. Жакында жөнөтөбүз. Воздух боюнча суу башкалар алынды. Жыйынтык аялынса, жыйынтыгы эмне болду айтпайсызбы? Аягында ошо предписание берилген. Ошол жанагы табылган биздин ошол изилдөөлөрдүн жыйынтыгы менен анан жана медосмотрдун жыйынтыгы менен тамак аштын коопсуздугу боюнча, жатаканыбыз боюнча, ичүү суу боюнча бардык предписаниялар берилген. Ошолун контролуна барабыз жакында. Аткарылдыбы, аткарылбадыбы? Мына да. Обязательно эле ал жерде өлүм өлүш керекпи, адам өлүш керекпи, же болбосо ошол жерден бир техногенный катастрофа, же экологический катастрофа болгондо анан кийин биз чыгабызбы? Анан кийин ошол лицензияны алган кытайлар же башка жарандар качып кеткенден кийин анан кийин ошонун последствиясы менен күрөшүбүз керекпи биз? Элдин могу жеринде жана сын карап атып, каяктагы бир беркинен айтышат да. Текшерген жок муну. Эч кандай жумуш жасалган жок бул боюнча да. Барып көрсөң ал жерде мышык ыйлайт да. Эми бул мына быйылкы жылдан эсел эмки жылкыга жана жакшылап дамбасын фасохранилищаны бекемдебесе эмки жылга точно агатал, атат. Ошол техноген. О, мени Медетбек Райымбердиевич, сиз көрдүңүз көзүңүз ошол жерди? Тааныштыңызбы? Жок, мен барган эмесмин, бир геология боюнча орун басар барган, Сулушбекова технозор барышкан. Эмгисинде өзүңүз барып, жакшылап көрүп, таанышып келиңиз. Эмне үчүн дегенде, биз могу коомчулук үчүн, стенограмма үчүн, протоколдук таанышма баардык ушундуу үчүн айтып коебуз могу жерденчи. Аткаруу бийлиги силердин мойнуңарда. Эртең могу жерде баардыгыңардын жана стенограмма, видеозапись болуп атат. Ушуга силер бирме бир силер жооп бересиңер эртең жана боло турган болсо. Бир катастрофа болчу, бирдеме боло турган болсочу. Макул түшүндүм. Анан Алишер Ташпаевич, муну ошол Full Gold Mining боюнча дагы маалымат берип коеюн. Мына 13-15 айы, 31-10 айы деген ошол лицензиялар боюнча бүгүнкү күндө ошол лицензиялардын токтотуу боюнча бизде азыр Службека технозору берип, азыр комиссияда каралууда турат. Эгерде ошол каралса, сиз айткан жанагы маселе уже мындай күчүнө кирет деп ойлойм да, буйруса. Жок, сиз туура айтып атасыз. Бул сиздер азыр бул жактан жана кылып атпайсыздарбы? Эки ошо мыйзамсыз берген эки лицензияны сиздер токтотконго аракет кылып атасыздар. Биринчиден, экинчиден, могу жерде мен дагы могу токтомду айтпадым. Бул жерде жазылып турат. Ошол Full Gold Mining деген жана Иштамбердини разработка алган компания азыркы күндө лесопотеря дейт, сельхозпотеря дейт, ошолордун баардыгын төлөп бериш керек. Мына 10 жылдан бери өзүн ишмердүүлүгүн барат, кылып жатат. Лесопотерияны бираз эле лесхозго төлөптүр. А жанагысын төлөй элек сельхозпотерияны. Сельхозпотерия бир 160 миллиондон ашык акча төлөбө келишет. А буну эмне үчүн силер карабайсыңар? Мен былтырдан бары көтөрсөм, булар мага эки жанагы договорду түзүп алып келишти. Эки айыл өкмөт өрүктүп анан биринчи айыл өкмөтүнөн 68,5 жанагы миң гектар жерлерди экөөнө бөлүп бердик. Ошол 80,000-90,000 которуп беребиз акчасын депчи. А бүгүнкү күнгө чейин төлөнбөй келип атпайбы? Бул эле лицензияны токтотконго, отзыв кылганга, национализацияга жол берип атпайбы? Анткени өздөрүнүн лицензиялык же болбосо макулдашууларын аткарбай атпайбы тигил тарап? Андан сырткары менин маалыматым боюнча бул Full Gold Mining компаниясы биздин лицензияны Кытайда сатып атпайбы? Уже үчүнчү жолу. Маалыматыңыз барбы ушул боюнча? Үчүнчү жолу уже булардын ээлери алмашып атат. Мына быйыл эле жазында алмашылды. Буларда маалымат жок, жөн эле атыр эле калды бул компания. Ээлеринин баардыгы алмашып кетти. Минюстан өзгөртүүлөр киргизилген жок. Булардан экинчи жолу өзгөртүү болгондо, буларда ошо геологияда бонустарды төлөш керек эле. Алтындын басына карап туруп, ал бонустар төлөнгөн жок. Азыркы күндө уже үчүнчү жолу мына баягы бизге текшере баштагандан кийин уже үчүнчү жолу азыр жаңы ээлери келип отурат ал жерде. Эмне биздин мамлекеттин жери, казнасы
Бул эмне чет элдиктерге таандык болуп калганбы? Анда конституция эмне болду? Конституциянын 16-чы беренеси эмне болуп атат? Жер, суу, аба, недри мамлекетке берген жана элге таандык деген. Сиздерден ушулар перерегистрация деп коёт. Кайра каттоодон өтүштү беле ушул элдер. Маалыматыңыз барбы Медетбек Райымбердиевич? Бизден өткөн эмес ага перерегистрация. Мына кайдыгерлик да. Хорошо. Ошон үчүн могу жерде бул жанагы мен буга чейин токтогондо могу Vertex Gold менен азыр эми иштен берди деген Full Gold Mining мен токтодум. Андан сырткары бир Сафсарат деген да компания бар да. Бул жерде жанагы 95-чи жылы кирген объект ЮНЕСКО бар. Беш арал деген. Мына өзүнүн жана баяндамасында айтып кетти, биз трансформация кылдык. Трансформациянын негизинде биз жанагы пограндарга жол ачабыз депчи. Жол салып беребиз деп. Бул жерде ал жөнүндө кеп болуп аткан жок. Бул жерде ошол объект ЮНЕСКО биздин особо охраняемый природный парк айыл чарба министрлигинин ошол эле кадастрдын ошол эле жанагы жер ресурстары жана башка кызматтарга макулдатуусуз лицензия берилип кетип атат. Анын негизинде Өмүрбек Бабановдун токтому чыгып атат. Өткөзүп берсин деп. Булар ошол природный паркты алмаштырышып атат. 26 миңден көп гектар жерди. Эл ошон үчүн ызы чуу болуп атат. Бул кандай? Бул ата бабабыздан калган жаратылыштык жанагы талкаланганы кетип атпайбы? А булар болсо мына бир катты сурасаң айтат, бир катында айтып атат, биз бул мага катты жанагыны улуттук коопсуздук кызматына бердик, аны прокуратурага бердик, илимий изилдөө академиясына бердик деп атат. Биринчи заамы. А экинчи заамы болсо айтып атат, бул биз буну жанагы лицензиялык площадтыга эч кандай тиешеси жок. Биз жолду гана трансформацияга бердик. Ошол жерге биз погран застава салабыз. Азыркы күндө бул жерде кеп алдыда эмес болуп атат. Кеп эмнеде? Кеп жаратылыштын коргунда. Ошол эле конституциянын 16-чысы беренесинде болот. Эч кандай макулдашуусуз булар ошол лицензияны берип ызычуудун бардыгы ушуда. Азыр бул дагы чоң көйгөйгө алып келди. Ал боюнча эмне дейсиз? Медетбек Райымбердиевич, Алишер Ташбаевич, ооба. Муну Чаратзав боюнча бул опытынын территориясына кирип калгандыгына байланыштуу бүгүнкү күндө иштебей турат, ишти башташ элек, трансформация кылганга аракеттер болуп атат. Ал эми мурас синтез боюнча айтып атасыз, мына жол боюнча. Бул маселе боюнча бүгүнкү күндө лицензия берилет элек. Лицензия берилет элек. Туура мына 200 гектар жерде реконструкция кылуу максатында трансформация болуп өткөн, бирок лицензия берилген жок. Маселе ошо ачык боюнча турат бүгүнкү күндө. Анан жанагы дагы бир маселени айттыңыз эле. Азыр мына жооп бар экен, Full Gold Company боюнча жооп берип койсун. Full Gold Company боюнча булар кийинки баягы эки өлкөнүн келишиминен кийинки лицензия берилген разведочный жумуштарын жүргүзүүгө. Ошол чалгындоо жумуштарынын негизинде булар ГКЗ'га балансын коюшуп, 3 лицензияны баягы казуу иштерин жүргүзүүгө трансформация кылганбыз 2022 жылы. Азыркы 3 лицензиянын тең баягы стадиясы проектирование боюнча турат да, казуу иштерин жүргүзө элек кийинки 3 лицензия боюнча. Ошол жерде саламаттык сактоо министрлигинде катышканда өкүлү жана Улан Асанбекович биринчи орун басары саламаттык сактоо. Анан эл көйгөйүн айтты эле да. Могу алтын кендер ушундай химикаттарды жана башкаларды көп колдонуу менен бизде орус уркоолор көбөйүп кетти. Острый почечный недостаточность, острый сердечный недостаточность жана башка оорулар менен депчи. Көбөйдү, жаш балдарга чейин ооруп атат. Көбү бөйрөгүн, боорун алмаштырыш керек болуп атат. Анан кийин бизде могу поликлиника, больницалар иштебейт. Анан бир нече тапшырма берилген. Ал жерде жанагы Сумсардагы эски СССР маалында калган 80 орунду реабилитациялык центрди жандандыруу боюнча республикалык назначениядагы жанагы туберкулездук больница 20 орунду, анын ремонту бүткөн, ошону жандандыруу боюнча. Анан Алабукада
территориалдык между районна территориалдык поликлиника больница салуу боюнча. Бул боюнча эмне дейсиздер? Минздрав, Бүбүжан Камчыбек, маалыматыңыз барбы? Ola, tige, Sumsar menen tige şekaftar boyunca alarda jana 40 kerebetti, 80 kerebetti oorukanalar bar. Alabukanın jana jaŋı turguzuu boyunca balницасын 6 түрлүү лиске кошулган. Азыр кубакта азыр баштан элек бирок финансы чечилди деп айтылып атат. Jana siz айтып аткан гемодиализдер боюнча да жандандыруу эмелеринде азыркы күндө биз ошол жана айылык бөтү тарабынан ремонт жасап берилмек, ушул убакка чейин ремонту боло элек, ошону күтүп атабыз. Ал ремонтту бүтсө эле биз өзүбүздүн оснащениясын жасамакпыз да, ошол ремонтту күтүп азыркы убакта ошол ачыла элек. Сиздер жанагыңызда жазгансыздар да, баш аягы менен бир гемодиализный центрде жаңылыш үчүн 44 миллиондой акча каражаты керек. Ошол сиздер ал жерде 30 миллиондо гемодиализдин аппарат жана башкаларга болчу да. Ошол акча каражаттары каралганбы? Ошол айыл өкмөттүн шалакылыгынан ошол ремонту бүтпөй атат да. Ошол бүтсө сиздер 44 миллиондук оборудование, специалисттерди бардыгын бөлүп бергенге даярсыздарбы? Ооба, азыр ошонун каражаттан биз жанагы проектилерге да кайрылганбыз. Эмеси чечилип атат маселеси. Ошол зданиясы бүтсө эле ошону ачмакбыз. Андан кийинкиси да могу жана больница боюнча дагы бир так айтып койсоңуз, эмне үчүн дегенде өкмөттүн өкүлдөрү менен сиздердин башкармалыктар менен сүйлөшкөндө жана президенттин 20 больницасына кошуп беребиз деген да. Ошого списокко титулдук лиске кирдиби больница республикалык салымы? Ооба, Алабукан больницасы кирди. Кирдиби? Рахмат. Андан сырткары биз могу улуттук коопсуздук кызматына тапшырма бергенбиз да. Тимур Маратович, эмне үчүн дегенде могу элден кайрылуулар ушул жерде келип түшкөндө могу бизге түшүп аткан фонддун акчалары 2%дан сырткары жанагы бонустан сырткары оказываемый социальная помощь соцпакеттер туура эмес пайдаланып атат. Ошол жерде отурган жергиликтүү бийлик, жергиликтүү депутаттар бири бири менен сүйлөшүп алып натыйжасыз туура эмес пайдаланып атат дегенде биз жазып сиздерге тапшырма бердик эле улуттук коопсуздук кызматына. Ошол 3 жылдыгын Чаткал районунда карап бергиле деп. Эмне үчүн дегенде барганда айтты. Мына деди, биз деди көпүрө салды канча миллионго деди. Көпүрөбүз кулап калды деди. Канча миллионго баш жана бала бакча салдык деди. Лентасын кеспестен туруп өрттөнүп кетип кайра салдык деди. Эч ким жоопкерчиликке тартылбады деди. Баш аягы менен 27 объекттин үстүнөн кылмыш иштери козголуптур, бүт бары тынчып калыптыр, токтоп калды. Эч ким жоопко тартылган эмес. Ошол боюнча биз сиздерге тапшырма бердиңиздер. Тимур Маратович, сиздер карап чыктыңыздарбы? Саламатсыңарбы, урматтуу депутаттар. Алишер Ташбаевич, 1 июнда Жалал Абад областынын УКМКсынын тарабынан аудитордук текшерүү өткөзүлгөн. Ошо аудиторлук текшерүү жыйынтыгы боюнча Каныш Кыя айыл өкмөтүнүн бүгүнкү күндө жалпысынан 6 миллион 532 000 зыяны келтирилген аныкталды. Терек Сай айыл өкмөтү боюнча 3 миллион 124 000 келтирген зыян аныкталды. Сумсар айыл өкмөтү боюнча 1 миллион 317 000 сом аныкталды зыян. Ушул фактылар боюнча Жалал Абад областынын УКМКсы тергөөсү иш козгоду. Бүгүнкү күндө тергөө болуп атат. Ошол боюнча бүгүнкү күндө Каныш Кыя боюнча айыл өкмөтү боюнча 1 миллион 238 000 сом төлөндү. Терек Сай айыл өкмөтү боюнча 941 000 сом төлөндү. Сумсар айыл өкмөтү боюнча бүгүнкү күндө пока еще төлөнө элек. Азыркы учурда башкы башкармалык тарабынан өнүктүрүү фондорунан акча каражат ыйгарып алуу фактысы боюнча 8 кылмыш иши жана Токой ал чарбагында жогорулар боюнча 6 кылмыш иши тергөө болуп атат. Тергөөнүн жыйынтыгын сизге дагы дополнительно маалымат беребиз.